28-забур. Дөөттүн забуру. Кудайдын уулдары, Теңирди даңазалагыла, аны даңктагыла, ага урмат көрсөткүлө. Теңирдин атын даңктагыла, Теңирге анын даңкынын улуулугу үчүн таазим кылгыла. Теңирдин үнү суулар үстүндө, даңктуу Кудай күркүрөдү. Теңир көп суулардын үстүндө. Теңирдин үнү күчтүү, Теңирдин үнү улуу. Теңирдин үнү кедр жыгачтарын талкалап жатат. Теңир Лебанон кедрлерин кыйратып жатат. Теңир аларды букачардай секиртүүдө. Ал эми Лебанон менен Сирион тоолорун жаш өгүздөй секиртүүдө. Теңирдин үнү чагылганды чагып чыгарып жатат. Теңирдин үнү чөлдү титиретип жатат. Теңир Кадеш чөлүн титиретип жатат. Теңирдин үнү жейрендерди боюнан бошотуп, токойлорду жылаңачтап жатат. Анын ибадатканасында баардыгы анын атак даңкын даңазалап жатат. Теңир топон суунун үстүндө өз тактысында отурду. Теңир түбөлүк падыша болуп тактада отурат. Теңир өз элине күч берет. Теңир өз элине тынчтык берип, батасын берет.